Иш илгери болсун. Жакшысыздарбы? Отура бериңиздер. Өзүнчө эле ырахатта бул жерде, а? Бул аксакалдарга мына жерде жашоочулар деле өтөт эле. Бир көпүрө суранып атышат да. Бала чагасы менен өтөт да көбү. Өзү паркчы, парк өзү кызыктар болуш керек да. Паркка клиент барат да. Ушул көпүрөнү жакшы салып берчи, ушул жанар кылган дейбиз акыры. Дагы парксыз, мына көлөкөсүз калат элек. Ушул жерди кичине өздөштүрүп, кармап калып. Болду. Дарак тигип, эме, бул жерде жакшылап кичине жардам беришибиз керек экен. Боке, баягы бир маселе бар деп аттыңыз эле. Ал каягында? Ошого барып көрөлүбү? Шаардын аксакалдары бүт ушул жерге чогулушат, шаар боюнчачы. Жакшы экен да. Былтыр 15 августта биринчи жолу 1 килограмм аш менен баштадык. Ушу элдер ушу көбөйүп отуруп, 5-10 килого жетип калды. Эртең менен Азыр эми, кудайга эртең менен шүгүр. аксакалдар ушул жерге келишет, эртең менен намаздан кийин. Жакшы экен анда. Бул аксакалдар кеңешинин балансында бияк. Аксакал кеңештин балансында. Оштун бир колоритин сактап, сактап коелу ушул жерге. Жанагы азыркыдай эле, бирок заманбап, бирок жанагы улуттук колоритти сактап, өзбек келет, допусун кийип, кыргыз калпагын кийип келет, чай куюп, бир пеле ичип отурган бир мындай. Аксакалдар чайканасы деген эми дүйнөдө көп жерде жок да мындай. Бизде. Бул жаңылык да, мындай келип. Ошто эле болуп калат. Областтык ветерандар совети бизге карайт дейт. Шаардык ветерандар совети биз муну карабайбыз дейт. Илгертен бери эле бул жерде чайкана шаарга карасын, ресторан областка карасын деп талаш болуп жүргөн. Бул маселени чечмейинче бул жерде мынага окшоп кароосуз калган Кароосуз жерлер турат да, мына кандай. Ак Бууранын бою. Ошол баягы Жанынан. Нактай ээлик кылган эч ким жоктугунан, ошонун кесепетинен мынтип кароосуз калып атат да. Ушуну биз баягында кылайлы деп кечээ Батыл. Жакшына кылып акча салыш керек экен. Могу жаштар эмесиге бир аксакалдардын бир ордосун кылайлы. Бул Кыргызстанда бир уникальный нерсе болот, может, биздин шаарыбызгачы. Ал үчүн могу Атын деле ошондой коюш керек да, аксакалдар чайканасы деп эле. Аксакалдар ордосу. Жаштарга деле кете берет кийин. Калың көтөрүлүп, өзүңө ден соолук берип, элиңе аманчылык болсун, тынччылык болсун. Ушу аздыр көптөр канчалык жардам кылсаң, эл сага ишенет, эл сага ушу ишенген. Рахмат, чоң рахмат.